Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, алыс жакындан көрүп жаткан катталуучулар. Бүгүн сатууда, туугандар, мына ушул кара кашка кунан бар, 2 жашка толуптур. Азыр кунан боюнча маалыматты алабыз, туугандар. Породасы кандай, ден соолугу, мүчө башын, бар жогун айтабыз, туугандар. Бекке, эми могу кара кашка боюнча маалыматты бериңчи, кунаныңыз боюнча. Кунан 2 жаш. Бир жакын дос баладан алдым. Ал ошо алып келген экен, түйө өзгөндүк экен, кара байыр. Кара байыр өзгөндүк экен. Ден соолуктары кандай? Жеп ичиши, ден соолугуна жооп деп берди. Жемге, чөпкө баарын үйрөтүп коюптур, бирок минги болду элек. Минги боло элек бирок. Үйрөтүп алса болот да. Үйрөтүш керек экен да. Кунандын бир толук көрүнүшүн көрсөтүп коеюнчу. Мына, туугандар, толук көрүнүш. Азыр арык экен, э? Али арык. Арка жагын көрсөтөйүн. Мына, сооруларын карагыла, туугандар. Жылкы азыр арык экен. Мына, сөөктөрү байкалып турат, өзүңөр деле байкап тургандай. Баштары жакшы экен өтө. Омурозу, туяктары өсүп калыптыр, э? Туяктары кыркыш керек экен. Буттары, шишиктери жок, э? Шишиги жок, аябы жок. Буттары таза экен. Мунун башы жакшы экен да, машалла. Бою канча чыкты, бою? 1,45. 1,45, э? 1,45 ашыгы менен чыгышы мүмкүн экен, туугандар. 1,45ке анык экен. Таза кара байыр жылкы экен, мына. Өзүңөр көрүп тургандай, кара кашка экен жаныбар. Дареги Ак Суу районунун Кербен шаарында, туугандар. Биз Бек акенин номерин калтырабыз. Азыр баасын да сурап коелу. Баасын канча дейсиз эми, баасын айтың. Азыр жөндөй эле беребиз, 120 000 ошо. 120 000. Кеми бар, э? Кеми бар. 120 000 экен, туугандар. Түшүп беребиз дейт азыр аз маз. Жеткирүү кызматтары бар, туугандар. Ден соолугу жакшы экен. Мүчө башы видеодон мына көрүп атасыңар, туугандар. Боюн да айтып өттүк. Мына бүгүн сатууда ушул кунан болду. Кара кашка кунан. 2 жаштагы. Кимге жаккан болсо, туугандар, чаласыңар.